Урматтуу партнерлор, мага телеграмга ушундай суроо келди да. Телефонумдагы Trust Wallet кошелекту башка телефонго кантип котором? Башка телефон алайын дедим эле, дейт да. Так, ушул суроого мен жооп берейин. Эгер сиз телефонуңузду алмаштыра турган болсоңуз, анда эски телефондогу Trust Wallet деген кошелекту удалить кыласыз да. Жок кыласыз, эски телефондо жок болот. Удалить кылып туруп, жаңы телефондун Play Market'ine кирип туруп, Trust Wallet деген приложенияны көчүрөсүз. Могу приложениянычы. Көчүрүп туруп, 12 сөзүңүздү жазып, өзүңүздүн секретini 12 сөзүңүздү жазып туруп, анан өзүңүздүн кошелегиңизге киресиз да. Мен эски телефонумдагы Trust Wallet деген приложенияны удалить кылдым. Анан жаңы телефондун Play Market'ine кирип туруп, Trust Wallet деген приложенияны көчүрдүм телефонума. Көчүрүп туруп, анан 12 сөзүмдү жазып, өзүмдүн кошелегиме кирдим да. Эми менде 50 MCN бар болчу, ошол MCN'ди кантип табам? Мисалы, мына могу жерде жок экен да. Но керек жок валюталарды өчүрүп алабыз мынакей. Отключить деген жазууну басабыз. Отключить. Керек жок валюталарды өчүрүп салдык. Эми MCN'ди табышыбыз керек. MCN'ди табыш үчүн мына управлять криптовалютами деген жазууну кол менен басабыз. Эң өйдө жагындагы поиск деген жерге MCN coin деп англисче жазабыз. Көрдүңүздөр мына. MCN coin деп жазганда ылдый жагына MCN coin чыгып калды мына. Көрдүңүздөр, көрүнүп калды. Эми MCN coin'ду включать этиш керек. Включать эткенде оң жагындагы мына могу кнопканы басабыз мына. Включать эттикпи? Эми назад деген кнопканы басабыз. Мына көрдүңүздөрбү? Менде 50 MCN бар эле, ошол көрүнүп калды мына. MCN деп жазылып турат. Биягында 50 деп жазылып турат, көрдүңүздөрбү? Ушинтип эле башка телефондон өзүбүздүн MCN'ибизди таап алсак болот. Эми ушул MCN'дин адресин кантип табабыз? Мисалы, бирөө бизге MCN которо турган болсо, биз ошого адресибизди беришибиз керек да, туурабы? MCN'дин адресин. Аны үчүн биз ушул MCN деген жазууну кол менен басабыз, мына. Так, эң өйдө жакта получить деген кнопка турат, ошону кол менен басабыз. Мынакей, адрес мына могуда көрдүңүздөрбү? Менин кошелегимдагы MCN'дин адреси ушундай экен. Акыркы саны 35F болуп бүтөт экен да. Ушуну копировка кылыш керек, ушул адрести. Копировка кылыш үчүн биз могу копировать деген кнопканы басабыз мына. Так. Кол менен басканда мына уже копировка болду. Эми ушул адрести биз WhatsApp аркылуу, Telegram аркылуу любой адамга жөнөтүп койсок болот. Баарыңыздарга ийгилик.